Россиялык 150 баланы баккан токтогон Алдыбасарова. Ленинградтык 150 баланы багып өстүргөн токтогон Алдыбасаровага эмгектин баатыры наамы ыйгарылды. Аны сыйлоо боюнча жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. 1942 жылы Улуу Атамекендик согуш маалында Ленинграддан эвакуацияланган Араңжан 150 бала ысык көлгө алынып келинет. Балдарды ошол кезде айылдык кеңештин катчысы болуп иштеген 16 жаштагы токтогон Алдыбасарова багып бири да өлбөй аман эсен чоңойгон. Каарды согуш аяктагандан кийин токтогон апа балдардын ата-энелерин издөө менен алек болгон. 10 жыл бир үй бүлөдө жашаган балдардын кай биринин ата-энеси табылса, кесиники табылган эмес. Ал наристелерди 1942 жылдан 1952 жылга чейин багып тарбиялаган. Көбүн Россияга жөнөткөн, калганы Кыргызстандагы балдар үйлөрүнө бөлүнгөн. Россияга кеткен балдар мекенине барганда да токтогон Алдыбасарова менен катташып турушат. Аны баккан балдары мама Тоня деп аташчу. Токтогон Алдыбасарова 1925 жылы Түп районунун Көрмөнтү айылында төрөлгөн. Айылда орустар менен бирге чоңоюп, бирге окугандыктан орус тилинде да эркин сүйлөп жаза алчу. Аны 16 жашында Ак Булак айылдык советине жооптуу катчы кылып шайлап коюшат. Катчылык кызматта 44 жыл эмгектенген. 23 жылы айылдык райондук кеңештерде депутат болуп шайланып, ходячая энциклопедия атка конгон. 1942 жылы күндөз айылдык кеңеште катчы болуп иштесе, калган актысын Ленинград бакадасынан алынып келген 150 баланы тарбиялоо менен өткөргөн. Алар 1,5 жаштан 11-12 жашка чейинки куракта болчу. Токтогон Алдыбасарова өзү 9 балалуу болгон. Ал 1976 жылы Россия Федерациясынын бийлик өкүлдөрүнүн чакыруусу менен барып, Ленинград бакадасына арналган эскерүү кечесинде «Хочу жить» документалдуу киного тартылып келген. Токтогон Алдыбасарова 2015 жылдын 9 июнунда өмүр менен кош айтышкан. Анын ысымы айылдык китепканага, маданият үйүнө ыйгарылган.